Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабагыбыз Learning Apps сайтына кирип, ал жерде кроссворд кызыктуу оюндарды кантип түзөбүз. Пазлдар түзсөк болот. Ал үчүн биз Google сервисине кирип, Learning Apps деп жазып алабыз. learningapps.org сайтына киребиз. Бул жактан киргенибизде бизде мындай болгон терезе чыгат. Бул жерде все упражнения дегендер бар. Бул жактан кирип, бул жерде даяр тапшырмалар бар. Бул жерде мисалы үчүн мен математика дегенге кирейин. Математика 1-класс. 1-класс дегенге кирип, бул жактан далее дагы тандасаңыздар болот. Далее деп тандасаңыздар, мына состав чисел деп чыкты. Бул жерде окейди басабыз дагы. 13 саны чыгыш үчүн кайсы сандарды кошсок болот? 7-ге 6-ны кошсок 13. Ушул жерде бассак, мына туура чыгат. 9-га 4-тү кошсок 13. 9-га 4-тү кошсок 13. Дагы 7-ге 5-ти кошсок 12 болуп калды. Мен адашып кеттим. 5-ге 8-ди кошсок 13. 8-ге 5-ти кошсок 13. Ушундай кылып туруп ачып алсаңыздар болот. Ал эми мына 14 чыга турган болсо, 6-га 8-ди кошобуз. 9-га 5-ти, 7-ге 7-ни, 9-га 5-ти, 8-ге 6-ны, дагы 9-га 5-ти, мынтип кошуп кете беребиз. Эгер 11 саны чыга турган болсо, 9-га 2-ни кошобуз, 6-га 5-ти, 7-ге 4-тү, дагы 7-ге 4-тү, 8-ге 3-тү, 2-ге 9-ду, мына 7-ге эми 12 саны калыптыр. 12 саны 6-га 6-ны кошобуз, 4-ге 8-ди, 8-ге 4-тү, 6-га 6-ны кошобуз. Ал эми бул жерде 9-га 3-тү кошобуз, 7-ге 5-ти кошсок 12 саны, ал эми 6-га 7-ни кошсок 13, мына бир жерде калыптыр. Ушундай кылсаңыздар, мына жерде молодец деп чыгат. Эми ушул оюнду биз нол жакта ссылка турат, поделиться деген. Ушул ссылканы басып таратсак болот. Ушул ссылканы басып көгөртөбүз. Көгөртүп, мышканын оң жагын басып, копировать. Горячий клавишада Ctrl-C'ны бассак болот. Андан кийин бул жактан WhatsApp группаларга киребиз. WhatsApp веб деп жазабыз дагы. Бир аз күтүп турабыз WhatsApp ачылганга чейин. Мына келечек үчүн билим берүү деген группага мындай кылып таштап коебуз ссылкасын. Эми ушул эле жерде биз жаңыдан катталып өзүбүз ушуга окшогон өзүбүз каалаган сүрөтүбүздү коюп, кызыктуу оюндарды, пазлдарды, кроссвордторду түзүш үчүн мына жерде ход деген жакка киребиз. Ушул жакка киргенде сиздер мурда каттала элек болсоңуздар, создать новый аккаунт деп бул жакка атыңыздар жазасыздар, электрондук дарегиңиздерди бул жакка пароль жазасыздар. Ошол эле паролду бул жакка каттап, мына я принимаю дегенге галочка коюп, андан кийин монол сөздү монол жерге кичине тамгасын кичине, чоң тамгасын чоң тамга кылып жазып, создать конто деп туруп катталып кирсеңиздер болот. Мен башта катталганым үчүн могул жерден логинди басып эле кирип кетем. Кирип катталганыңыздарда мына жерде Оксана Байматова деп чыкты. Сиздердин дагы фамилияңыздар логин деген жерге жазган жерде ат фамилияңыздар ушундай болуп чыгып калат. Эми бул жактан биз новое упражнение деп туруп создавать этип алсак болот. Эми мен бул жактан мына кроссвордду тандайын. Кроссвордду тандагандан кийин создать новое упражнениени басам. Бул жерде название указано деп турат. Ушул жакка кругозордук суроолор деп жазып алсак болот. Кругозордук суроолор.
Ал эми мына жака описание жазсак болот. Балдар ойлонуп туура жооп бергиле деп жазып, каалагандай кылып описание жазып койсоңуздар болот. Ал эми мына фоновая картинкага мына выберите картинку дегенди басабыз. Басканыбызда бизде бул приложениени иштетиш үчүн интернет керек. Азыр интернет бир аз слабый болуп атат. Эми бул жактан искать картинка деген чыгат. Ушул жерден биз каалагандай картинка издейбиз. Темабызга байланыштуу издесек дагы эле болот. Акыл ордо дейинчи. Бул жерде негизинен мына кыргызча жазсак чыкпайт экен, орусча жазайлы. Цветок. Цветок деп жазабыз. Анан мына жерде басабыз. Андан кийин мына сүрөттү использовать деп тандап алабыз. Анан мына жерге биз вопросторду беребиз. Вопросторду бериш үчүн текст дегенге киребиз. Бул жакта таяр тексттерим бар. 2ге бөлүнбөгөн сандар. Так сандар. Андан кийин бул жака добавить следующий элементти басып алабыз. Бул жака да текст. Адамдын аты кандай тамгалар менен жазылат. Суроолорду башта даярдап алсаңыздар да эле болот. Чоң тамга. Андан кийин добавить следующий элемент. Дагы суроо жазабыз. Жигитке канча өнөр аздык кылат? Текстке киребиз. Мына 59 да кошулуп басылып кетти. Мына жака суроо белги коюп койсок да болот. Мына жерден 70. Андан кийин добавить следующий деп кошуп кетебиз текстке. Жомоктордогу жамандыкты каалаган карыган аял. Жоу жез кемпир. Андан кийин добавить следующий элемент. Дагы ушундай кылып туруп текстти тандайбыз. Бул жактан дагы асмандагы 7 жылдыз эмне деп аталат? Жетиген. Эми дагы кошуп кете берсеңиздер болот, каалашыңыздарча. Андан кийин жоопторун карап туруп бул жерге ключевое слово жазып алсаңыздар, сиздердин темаңыздарга ылайыктап мына ключевое слово чыгышы мүмкүн. Аны жазып алсак да болот. Андан кийин бул жакта обратная связьга азаматсың деп эле биз өзүбүз кыргызча жазып койсок болот. Бул жерде орусча жазылып турат. Азаматсың. Сен тапшырмаларды туура аткарыпсың деп жазып койсок болот. Андан кийин завершить и показать деп ушул жерде басабыз. Басканыбызда биздин мына бул кроссвордубуз чыкты.
Биздики 5-6 эле суроодон турган үчүн мындай кичинерээк болуп калды. Сиздер көбүрөөк кылып жасап алсаңыздар болот. Эми ушуну биз мындагы басканыбызда суроолор чыгат. Адамдын аты кандай тамга менен жазылат? Чоң тамга. Андан кийин дагы мына кроссвордду басабыз. 2-е бөлүнбөгөн сандар. Так сандар. Андан кийин мына жерде басабыз. Асмандагы 7 жылдыз эмне деп аталат? Жетиген. Андан кийин мына кроссвордду дагы басабыз. Жомоктордогу жамандыкты каалаган кемпир. Жез кемпир. Андан кийин мына жер калды. Жигитке канча өнөр аздык кылат? 70 деп мынтип жазабыз. Андан кийин мына жерден басып мында чыгып кетсеңиздер, мынакей фонубуз мындай гүл болуп калды. Ал эми мына кроссвордубуз мындай болуп жазылып калды. Ключевой словоны жазганыбызда мына жакка ключевой слово дагы чыгып калат. Эми мына жерден сохранить упражнение деп жазабыз. Басабыз. Анан мына жерден эми ваше упражнение было деп мына жакта турат. Мои упражненияга киресиздер. Киргениңиздерде мына жерде кругозордук суроолор деген бизде түзүлүп калды. Ушуну бир жолу басабыз. Басканыбыздан кийин мына төмөн жакка түшөбүз. Мына жерде ссылка пайда болот. Ушул ссылканы копировать этебиз. WhatsApp группаларга, келечек үчүн билим деген группага ушул ссылканы таштайбыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Менин каналыма катталып, менин сабактарымы көрсөңүздөр болот.